Ойбой, туугандар, мына ушундай шаардын так ортосунда жайгашкан, мындайча айтканда, Сулайман тоонун бет маңдайында жайгашкан жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен бул домдо, документтери дагы так. Мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн. Үч бөлмөлүү квартира. Так, мен турган жер, туугандар, бул Черемушка району, шаардын тынч, сонун району болуп эсептелет, билесиздер, туугандар. Мына Сулайман тоо деле көрүнүп турат экен. Черемушкадагы Абдыкадыров көчөсүн билесиздер. Абдыкадыров көчөсү Гастелло көчөсү менен кесилишет. Жанында туберкулезный больница деле бар. Гастелло көчөсүнө кирип, 150 метр түз жүрүп, мына ушул көчө менен эле жүрүп келсеңиздер, туугандар, Сулайман Групп курулуш компаниясы курган 10 кабаттуу жаңы домду көрө аласыздар, туугандар. Домдун аталышы болсо Гастелло Гранд экен, туугандар. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган 10 кабаттуу жаңы дом. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Адамдар бир жылдан бери кадимкидей жашап атат, бүт баардыгы сонун, лифттер деле орнотулган. Домдун алдына келе бериңиздер, мен сиздерге маалымат берейин. Анан, туугандар, мына Черемушканын Абдыкадыров көчөсү мына ушул жерден деле көрүнүп турат, караңыздар, машиналар өтүп турат. Мына бул жерден Сулайман тоо деле көрүнүп турат. Жайгашкан жери негизинен сонун. Домдун алдына дагы келдим, адреси Гастелло 15. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, детский площадка, скамейка, прожектор баардыгы бар, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына менин бет маңдайымдагы подъезди, жетинчи кабатта. Негизи дом 10 кабаттан турат. Жетинчи кабаттын коридору ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, караңыздар, сонун, таптаза, кеңири болуп турат. Анан эң негизгиси лифт орнотулган, туугандар. Азыр жакынкы күндөрдө лифт деле ишке кирет экен, туугандар. Азыр себеп дегенде көп квартиралар ремонт болуп атат, ошол себептен лифтти азыр иштете элек. Негизинен лифт бар. Мына караңыздар, сонун болуп турат. Так, сатылуучу квартирабыз ушул үч комнаталуу квартира, сквозной планировкасы, жалпы аянты 93 квадрат метр. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Анан, туугандар, өтө жакшы качестводо ремонт болгон экен. Азыр ээси мага информация берди. Өзүм жашайм деп эле жакшы качестводо акчаны аябай сонун ремонт кылыптыр. Анан азыр эми негизи балдары Фрунзенский тарапта окуйт экен. Ошол себептен, туугандар, Фрунзенский тараптан эле үй алайын деп атам деп айтып түшүндүрүп берди. Сатып аткан себеби ошол, туугандар. Бул жерде эми жашай турган болсо, Фрунзенскийде балдар окуйт экен да, бир аз алыс болуп калат экен. Ошол себептен эле сатып атам деп информация берди, туугандар. Мына автомат, домофон бүт баардыгы орнотулган. Жалпы аянты 93 квадрат метр. Баардык условиялары бар. Мына бул биринчи бөлмөсү. Спальня кыла аласыздар, детский кыла аласыздар, варианттары көп. Мына ылдый тарабы ламинат паркет, дубалдар обой. Ушундай отопление, батарейкалар орнотулган. Анан мына батарейкалар дагы мындай кымбат, арзаны болот экен. Кымбатын, жакшысын акчаны аябай койдум дейт. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Көз менен көргөн башка. Мына, туугандар, бул жагы дагы бир балкону. Анан могул жерден Сулайман тоо, шаардын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат, караңыздар. Өтө сонун болуп көрүнүп турат экен. Эми Черемушканы билесиздер, спальный район деп коет, тынч, ушундай. Тех паспорту болсо ровно, кудай буюрса, бир айдан кийин берилет экен, туугандар. Ушундай. Эми бул домдо адамдар, адашпасам, бир жылдан бери кадимкидей жашап атат, бүт баардыгы жакшы. Бул жагы мына студия, нары жагы зал, бул жагы кухня. Природный газ, центральный отопление баардыгы бар. Так, дагы кандай маалымат берсек? Чын, туугандар, азыр мага ээси айтты, өтө жакшы качестводо ремонт кылганмын деп. Себеп дегенде, стройматериал алганы барганда дагы ал жерде баягы стройматериал саткандар дагы сурайт экен, мындай өзүңүз үчүн ремонт кылатасызбы же алып сатарсызбы депчи. Бул жерде ээси айтты, ошо өзүм үчүн деп, бүт баардыгы шпаклевка, обой, бүт баардыгын кымбат кымбаттарын алып ремонт кылган экен. Так, бул экинчи бөлмөсү, көргөзүп бердим. Эми, туугандар, кийин келип өзүңүздөр дагы көрүп, таанышып кетесиздер. Мына бул дагы бир бөлмөсү, дубалдарына лампалар орнотулган, люстра, бүт баардыгы жакшы. Бул жагы кошумча дагы бир балкону. Бул жака мындай жүрө турган болсоңуздар, домдун алды ушул жерден көрүнүп турат. Мына детский площадка, баардыгы бар. Анан, туугандар, могул жерге дагы кошумча парковочный место болот экен, атайын тегиздеп азыр жасап атат экен. Ушундай. Так, дагы кандай маалымат берсек? Жакшы. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Баягы уста салыш керек, усталарды багыш керек, стройматериал кымбаттап кетиптир деп отурбайсыздар. 2 ай, 2 ай убара болосуздар эми баягы ремонт кыла турган болсоңуздар. Бул жерде даяр квартира, келесиздер, жашайсыздар, ишти кыла бересиздер, туугандар. Так, бул ошондо үчүнчү бөлмөсү. Таза үч комнаталуу квартира, туугандар. Караңыздар, дубалдарынан мындай бир башкача кылыптыр. Обой деле эмес, азыр көп эле обой кылып коет, чаптап чаптап эле. А бул жерде мындай бир дизайнерский, сонун, өзгөчө бир ремонт болгон, туугандар. Так, дагы кандай маалымат? Ушундай. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жибериңиздер, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр. Бул жагы душ, мына ванна, ал жакта сенсорный күзгү, терезе, раковина, баардыгы бар. Пол дубалы жаркыраган кафелде. Анан мына жака кире турган болсоңуздар, бул жагына ажатканасы, аристон, раковина, унитаз, баардыгы бар экен, жаркырап турат. Так, ушундай үч бөлмөлүү квартира, жетинчи кабат, жаңы, свежий ремонт, жалпы аянты 93 квадрат метр. Эми, туугандар, баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, баасы азыр телефондон карап айтайын, адашпасам, 87 000 долларга бааланды. Анан, туугандар, жакшы кеми бар, айткан баасын эч ким сатпайт, келип соодалашып көрөсүздөр. Жакшы түшүрүп берем деп койду эсе. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, ушундай даяр сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мына, киргениңиздерде прихожкалары деле кеңири, бүт баардыгы жакшы, жаркырап, аппак, жарык болуп турат. Ушундай.